Мына, урматтуу достор, мекендештер, биз бүгүнкү күндө Индиянын Дели шаарындабыз. Биздин кичинекей мекендешим Элхан менен азыр сизге биз колубузга, Кудайга шүгүр кылабыз. Себеби эмне үчүн? Анткени биздин колубузда желбиреген желегибиз бар, кармаган туубуз бар, Кудай буюрса, башыбызга кийген аппак калпагыбыз бар. Биз кыргыздын намустуу уулдарынын катарын толуктагыбыз келет. Ал эми Элхан мекендешим болсо, пайгамбар алейхисалам дагы энени урматтагыла деп көп өмүрүнүн акырына чейин чакырыктарды жасап кеткен. Ошол энени урматтоодо биздин Элхан бир тууган эмнени ырлап берет? Энелер тууралуу. Кана, Элхандын баардык энелерге, эң алгач өзүнүн төрөп өстүргөн энеге жана ошондой эле баардык биздин энелер үчүн Элхандан эки куплет ыр. Кадырын билем мен энин, кадырлап сыйлап келемин. Ак сүтүн акташ кыйын го. Ушул ыр сизге белегим, ушул ыр сизге белегим. Энекем менин байлыгым, кечпегин суусун кайгынын. Алып барам сизге ак жолду, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Энекем менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгынын. Алып барам сизге ак жолу, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Өмүрдүн гүлү солбосун, өкүнүч күндөр болбосун. Өзгөлөр капа болсо да, апакем капа болбосун. Апамды Кудай колдосун. Энекем менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгынын. Алып барам сизге ак жолу, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Алып барам сизге ак жолу, колума тийсе айлыгым. Айлык тийсе точно алып барабыз, Кудай буюрса, Элхан. Жакшылык сөзсүз кайра кайтат. Көңүл буруңуз. Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондунун көзөмөлүндө өтүп жаткан ийгилик оюнунда чектелүү орундар калды. Оюнга катышуу үчүн болгону 800 сомго билет алып, көптөгөн белектерге ээ болуңуз. Маалымат алуу үчүн 999 41 41 41 номерине байланышыңыз. Башкысы, сиз билет алуу менен Элхан аттуу бөбөгүбүздүн чет өлкөдө операция болушуна садака кыласыз. Ийгилик оюну. Садака кыл, белек ал. Анан эми, Элхан, ушул баардык мекендештерге мынакей сенден сонун белек болду. Ар бир энеге буюрса, анан баардык кыргыз мекендештерге айта турган бир эки ооз каалоо тилектери. Кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, байкелер, силерге чоң рахмат. Апам, атама дагы чоң рахмат. Элиме, журтума, Азамат байкеме, Айсакун эжеме чоң чоң рахмат. Индияга мына уже докторлорду да издешип атабыз. Дагы эки үч докторду карап атабыз. Эң жакшысын табабыз. Силер берген акча рахмат, келип атат. Ошол акчага Индияга келдим. Эми дарыланам буюрса. Жакшы болсом, аман болсом, силерге кайта келем. Мага көп көп дуба кылып туруңуздар. Мына, урматтуу достор, мекендештер, биз ар дайым ушундай бир туунун алдында биригип, ушундай жакшы иштерибизди көп-көп жасап, өлкөнүн өнүгүүсү үчүн ар кимибиз өз салымыбызды кошуп, ушундай мекендештерибизди кыргыз дайыма кыйынчылыкта таштабастан. Жакшынакай аракетин жасап, кыйынчылыктан ынтымак менен чыгып кеткен. Биз ынтымак менен, буюрса, ийгиликке жетебиз деген чоң үмүттөбүз. Кудай буюрса, баарыңыздарга амандык тилейбиз. Дайыма бирге болойлу, достор. Жакшы адамдар жашоого жаратылган, жалын кечип, жабыкпай бара турган, жарык өчпөй, жашоого үмүт берип, Жараткандын сыйлыгын ала турган, ала турган жакшыларды ыйлатпай аяйлычы, жалгыздатпай, жакын деп санайлычы, жолдорунда ансыздан азабы көп, жок дебесе, жылуу сөз арнайлычы.